Коронавирустан дагы бир бейтап кайтыш болду. Ал 49 жаштагы аял Тогуз Тору районундагы ооруканада дарыланып жаткан. Ал эми бир сутка ичинде 228 адамдан илдет табылды. Анын басымдуу бөлүгү Бишкек шаарында. Бул негизинен Бишкек шаарында 113 учур, Чүй областында 24, Ош шаарында 32, Ош областында 31, Нарын областында 1, Жалал-Абад областында 10, Ысык Көл областында 12, Талас областында 3 жана Баткен областында 2 учур. Кыргызстанда жалпысынан 18 марттан 25 июнга чейин коронавирус 3954 адамдан табылды. Алардын ичинен 43 бейтап кайтыш болду, 2112 бейтап айыгып чыкты. Оорунун очогуна айланган Борбор калада 2 балабакчанын кызматкерлеринен COVID-19 аныкталып, мекемелер убактылуу жабылды. Ал эми оору менен күрөшүп жаткан ак халатчандар арасында да катталып, сутка ичинде 7 медкызматкер оорудан айыкса, дагы 19 медик илдетке кабылган. Ал негизинен Бишкек шаарында 13, Ош шаарында 3, Ош областында 1, Баткен областы жана Талас областында 1. Жалпы медицина кызматкерлери бүгүнкү күндө COVID-19 диагнозу менен 648'ге жетти. Өлкөдө илдет жуктургандардын саны күндөн күнгө өсүүдө. Чоңолай районунун акиминен жана Жогорку Кеңештин 2 депутатынан коронавирус табылды. Ушуну менен ооруга кабылган эл өкүлдөрүнүн саны 4'кө жетти. Ошондой эле парламенттик аппаратта иштеген 4 кызматкер да ооруну жуктуруп алган. Дагы мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтып кетет элем. Ушул биз санитардык нормаларды максималдуу түрдө сактайлы, өзүбүздү этият кылалы, анан кийин мүмкүнчүлүк болгон убакта, мүмкүнчүлүк болсо, удалёнка деп аталат. Ушул алыста туруп-туруп, ушул компьютер аркылуу иштегенибиз жакшы болот. Илдет күчөп жаткандыктан жарандар коронавирусту аныктай турчу ПЧР тесттер сапатсыз экен айтышууда. Ал арада министрдин орун басары сапатсыз ПЧР анализ жүргүзүлбөйт экенин билдирип, учурда коронавирусту аныктоо боюнча адистер жетишпей жаткандыгын айтууда. ПЦР тесты есть. Они достаточно. Бизде жабдуу менен ПЦР тесттер жетиштүү. Кеп лабораторияда иштеген кызматкерлер тууралуу болуп жатат. Мисалы, Нарында 3 гана кызматкер бар. Алар 2 айдан бери тынымсыз иштеди, жумуш абдан көп. Азыр аларды эс алдыруу үчүн медициналык профилактикалык иш факультетинин бүтүрүүчүлөрүн лабораториялык диагностика адистигине кайра даярдоодон өткөрүп жатабыз. Наши специалисты. Мамлекеттик мекемелерде, министрликтерде коронавирустун очоктору пайда болуп, ал ортодо жергиликтүү аткаминерлерден жана муниципалдык кызматкерлердин арасында оору чыгууда. Мындан улам өкмөт ак үйдү карантинге алып, кайрадан өзгөчө абал киргизүү маселесин карап жатат. Ажамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзакматов, 7-канал, Ош.